Бар. Барака, туугандар, мына 50% скидка болду. Үчөө 1000 сом. Эркекче болду буягычы. Блогер, кесиптеш жылдыздар ушул жерге келип кийинип турат. Нормальный скидка. Күзгү болсо деле, мына караңыздар, мына 50% акция уже башталды. Духилер турат, мына атыр жыттар. Э, мына вообще сонундар келип калыптыр го, могу зегин экен, а 2000 беле, азыр 1000 сом болуп калды. 1000 сом. Джинсы шымдар бар, мына биякта мына костюм шымдар бар. Туфлилери менен комплект, Атакул аке, 100 доллар. Туугандар, жигиттер, ассалому алейкум! Мен Оштогу Анкара кийимдер дүкөнүнө келдим. Жалаң мырзалардын кийимдери. Бул жерде мына Ажыбек инибизди жакшы тааныйсыздар. Мына ушул Анкара дүкөнүн Ажыбек ачкан. Мына 2 жылдан бери тартып ушул дүкөндү көрсөтүп келебиз. Дайым ушул жерге келип кийинип кетем да. Менден башка дагы блогер, кесиптеш жылдыздар ушул жерге келип кийинип турат. Сиздерди да чакырабыз. Азыр келсем, как раз мына Ажыбек азыр кийимдердин баардыгына бирдей баада скидка кылайын деп аткан экен да. Ушу 40%тин тегерегинде скидка берем деп атат. Анан мен талашып тартышып атам, жалпы мырзалар үчүн, менин көрүүчүлөрүм үчүн бир жакшы скидка кылып бер депчи. Ажыбек, сен азыр 40% деп атасың да. Ушу кошуп бер. Жалпы бут кийим барбы, сумка барбы, мына трико, спортивка, баардыгына, көйнөк пөйнөк түгөтүшкө, тазалашка, эми сезонный. Ооба. Сен күзгү товарларды алып келесиң да, туурабы? 30% кылайын дедим эле, эл баардыгы пайдалансын, 40% кылып койдум эле. Жок, 40, мындай кылайлы. Кээ бир нерселер изи менен кетиши мүмкүн да. Ооба. Кээ бир нерселер зыяныга, кээ бир товарлардын пайдасыга кетиши мүмкүн да. Мындай среднийин ал, ажы. Канча кылайлы? Мындай эркекче 50% кылып бер, сураныч. 50%, сентябрга чейин 50% кылып бер. Буяга канча күн калды? Сентябрга чейин кыла аласың. Сентябрдан баштап уже күзгү кийимге өтүп кетесиң баары. Ооба. Азыр күзгү кийимдериң келе атабы? Заказ бергенсиң? Кудай буюрса, келип атат жолдо. 50% кылып бер, келип таласын эл. Мына. Ачыгы сөз, жигитче. Эл үчүн кийсин ошону. А? Кыла аласыңбы? Кылам, аке. 50%, а, скидка. Любой товарга. Ошонун ичинде любой товар 50% кийсин, аке. Костюм шымдаргачы? Костюм шымдарга пока жок. Алар жаңы келди азыр. Эми алар түзүп атат. Спортивныйлерге. Только ушул залга. Бирок ондон ам скидка кылып берем мындай. Баасын түшүп берем, кудай буюрса. Болду. 50%. 50%. Жигитче, кетти мына. Барака. Туугандар, мына 50% скидка болду. Эми таламайга келиңиздер. Мына караңыздарчы, бут кийимдер. Дагы 2 ай, 2 ай муну тепкилеп кийесиздер, мына макасилер. Булар негизинен каяктан келет, ажы? Бул Турцияныкы. Кийимдерди көрсөтүп коелу эми. Чече турецкий кайыш, андан 4500 сом, 5000 сом обувтар. Баардыгы 50% майыл. Скидка. Скидкада майыл. Мисалы, 5000 сом болгон болсо, мынанын баасы 4500 экен эле, а? Ооба. Ушуну 2500 сом, канча? 2250гө алат, туурабы? Так, кетти мына, нормальный скидка. Макасилер көрүп турасыздар. Бул жакта мына тапочка, шлепкалар бар экен, а? Булар дагы эле кийиле турган нерселерчи. Кие беребиз да муну. Ооба. Бул умрага бара турган болсо, кышы менен кийебиз буларды. Ооба. Буларга дагы ушу баардыгына 50% 50%. Мына кетти уже. Сөз ценаны көтөрүп коюш жок. Өзү ошо коюлган, ошо цена. Кетти. Сонун тапочкалар бар экен. 1-сентябрга чейин мына сөз кетти уже. Так, мына күзгүлөр деле бар экен го. Күзгүлөр да бар. Буларыңа деле кыласыңбы? Баардыгына кылабыз. Баардыгына. Болду. Ушулар түгөнгө чейин. Болду, сен уже сөзүңөн кеттиң. Бир күн, 2 күн болсо, 2 күн түгөсө ушу. Сен сөзүңөн кеттиң уже. Күзгү болсо деле мына караңыздар. Азыркы товарларыңа, жаңы коллекцияңа айта албайм. Жок. Чын. Ушундай келишип алганыбыз жакшы. Мына ларапианалар, караңыздар, замыш. А бул жакта мына кроссовкилердин түрлөрү турат. Аябай жакшы кроссовкилер бар экен. Мага мына ал аябай жакты. Ажы? Жакшы. Өтө сонун экен. Ооба, жеңил. Жеңил. Сеточный экен. Ылдый жагы кожа. Аны күздө эм кийсе боло берет. Күздө да кийсе болот. Ушундай бут кийимдер бар экен. Булардын баардыгына мына 50% акция уже башталды. Үстүндө рюкзактар бар экен. Мурда рюкзак жок эле. Азыр рюкзак кошупсуң да уже. Ооба, рюкзак да кошуп койдум. Анан биякта мына чоң сумкалар да бар. Баягы сапарга баратканда, спорттук машыгууларга, соревнованияларга ушулар көтөрүп алсаңыздар болот. Буларга деле 50%. Духилер турат мына, атыр жыттар. Буларга дагы. Ылдыйында эми ич кийимдер турат. Анан мына бул жакта караңыздар. Мына эмне, двойкабы, э? Двойка, асты үстү. Шортасы менен, ооба. Шортасы менен. Сонун нерсе экен, а булар, а? Ооба, буякта кимге кайсы нерсе жакса, 2800 экен эле. 1400гө алабыз ушу. Ооба, шортасы менен алып кете берет. Асты үстү мына шортасы менен экен, туугандар, мына ичинде. Азыр көлгө кийип барганга аябай жакшы да. Так, мындан да свитерлер турат, а, жемпирлер? Свитерлер. Булар да размери түшүп калса, ким болсо да ала берсин. Арзандатып, ооба, 50% арзандатып. 50% скидка кетти. Мына спортивкалар, толстовкалар, ветровкалар турат, туугандар. Атагыл аке, биякта мындай өзү кымбат Монтана оригинал спортивкалар да бар. Булар да майлы, ошол баягы атайын остаток товар кылтасын деген сөз болбосун элдин ичинде. Ошон үчүн мына кымбат спортивкаларды да кое бердим, аке. Мыналар, билесиз, Монтана оригинал. Монтана. Ооба. Бул оригинал экен, а, Монтана? Монтананын өзү. Спортивка. Аябай качествосы Монтана жакшы кийим булар. дегендери. Монтана, Адидастар турат. Так, буларга дагы мына спортивкалар, сонун спортивкалар бар экен, туугандар, мына. Э, мынау вообще сонундар келип калыптыр го, мына зегин экен, а? Ооба, баардыгын ошо 50% арзандатып. Э, быйыл мен вообще спортивка албадым да, ажы. Былтыры спортивка сенден алып кийинип кеттим эле. Аны Ошо тепкилеп кийдим. спортивкам ушул мына. Шымы менен, аке, Шымы 1000 сом. 1000 сом. 1000 сом шымы. 2000 беле, азыр 1000 сом болуп калды. 1000 сом. Ооба. Же 1000 сом болуп 500 сомго түшүп 1500 сом акцияда өзү сатканмын. Кичине эле калды. 1000 сомдон, аке, иштани менен ким берет? Так, мына спортивкалар. Мына да сонун экен. Ал да. Э, бул да асты үстү экен, а? 5500 сомдон. Э, сен өзүң кийип жүрө белең ушуну? Ошо окшош эле. А, ушуну кийип жүрөт элең го. Вообще мощный экен, а, холодок, а? Ооба. Мына спортивка, туугандар. Карагыла, жигиттер. Келгиле, карап, тандап ала бергиле. Мынанын да аябай көрүнүшү жакшы экен. Жакшы асты үстү спортивкалар бул жерде тизилип турат. Ана мына шымдар. Шымдар канча сомдон канча сомго чейин? Шымдар. Шымдар 1500 сомдон өзү башталат. Аягы 3000 сом, 3200 сомго чейин. Мына шымдар вообще мощный го. Булар да жакшы, мына жаш чоңдорго пол классик десе, алар да мына жумшак Мына. материал. Жаш чоңдорго 34-размер дейт. Андан чоңу, кичинелери бар экен. Джинсы шымдар бар, мына. Көрүп Бул турасыздар. бананкалар, бул жаштарга баягындай. Үстү жагы кененирээк. Ооба. Так, мына шымдар, караңыздар. Көп экен. Мына шымдар дагы арзан арзан, ошо 50 пайыздан скидка менен ала турган болсоңуздар, арзан түшөт да. Мына шымдардан келиптир да, мына холодоктордон, а? Булар да келди. Бул той топурларга жаштар кийсе сонун булар. Сонун Жаңы болот. модели. Ремендер турат, мына кепкалар турат. Бул жакта кепкаларды да карап, тандап ала бересиздер. А биякта батниктер. Ооба, булар да турецкийлер, мына үстүдөгүлөрчү. Булар да Жакасы бар экен, а, булардын, а, баардыгына. Мына именно мына футболканы, Атагул аке, бир акция кылайлы ошондо. Балдар. 1000 сомго, аке, үчөөнү кылып берели, аке. 1000 сомго үчөөнү даже. Ушунун ичинде үчөөнү тандасын, аке. Охо. Э, Эл, 50 пайыздан да жыргасын, 50 пайыздан да көп болуп кетти. А, буну ушуну кылып берели, ушул модельдер ушу 1000 сомго үчөөнү кылып берели, аке. 1000 сомго үчөө, 333 сомдон кетти. Туурабы? Ооба, бул кие турган турецкий Мына. футболкалар баягы. Бирди алгыла, Шоу эмес. экини алгыла, үчтү алгыла мына. Үч түрдүү кылып алгыла, үчөө 1000 сом. Үч футболка 1000 сом, э. Каерде болгон мындай? Жигиттер, сонун болду, э. Рас эле келген экен, мына тез кабардын көрүүчүлөрү эми жигиттер жыргап калат буюрса. Рас эле келген экен. Биякта да однотонный футболкалар Булар да бар экен, однотонный футболка, бул да турецкийлер. Булар да ценасы өзүнүн этикеткасына жазылган. Көрөт, бул Пекиндики. Мынасы Турция, булар Турция, полный Турция. Сен эми баягы Түркия, Пекин жакшыларын алып келесиң да, туурабы? Ооба, аралаштырып коебуз да. Сонун Бул дагы футболкалар бар вообще экен. сонун, качествосу да жакшы. Мына, например, 1750 сом. 50% арзандатсаң, ала берет. Түшүнүктүү, жакшы. А бул жакта да мына футболкалар бар экен, мына караңыздар. Сапсары кийим дегендерге сапсарылар бар экен. Көктөр, мына көйнөктөр да бар экен, а? Ооба. Мына көйнөк вообще сонун го. Э, мунун размери барбы? Андан бирөө калды. Бирөө эле калды. Ооба. Эс экен да кимде размери, болсо э? эс. Элкасы жокпу? Э, вообще сонун го бул, э? Ооба. Э, жакшы товарлар келгенде айтып койчу, э, ажы. Болду, аке. Мына үстүдөгүлөрдөн Могу көйнөктөр вообще сонун көйнөктөр экен го. Холодок. Аз булар сезон, аз кийсе боло берет. Ооба, азыр кийебиз да. Так, үстүдөгүлөрчү? Мына мыналар бар, например, 3500 сомдук футболкалар. Ушуларчы оригиналдар. Ушулар да 50% арзандатуу менен. 50% арзандатуу. Ооба. Жакшы. Биякта бар, жакалар. Мына рубашкалар. Барсетка, ремендер турат бул жерде мынакей. Сонун рубашкалар. Ар түрдүү цвети бар. Мына көрүң. Э, анан ажы тактап коелу, могул жерде башка, мисалы, очки, духилериң, барсеткаларың турат. Буларга да 50% кетеби же 50% болсо? Барсетканы кылып берели, эке. Очкилер, билесиз, өзү кичине эле мындай эле коюп, мындай клиенттерим үчүн эле мындай 100 сом, 50 сом коюлган өзүчү. Очкилер эмес, барсетканы кылып берели, майлы. Барсеткага 50% бересиң. 50% берем. Ременгечи? Ременге ham бере берем, аке. Эркекче болду буягычы. Буягы болсо бир тазалансын, аке. Эл Биягы зор болду. жыргасын. Азыр мен чыгып дарегин түшүндүрөм, биякта баягы костюм шымда көрсөтүп коелучу. Бияка эми 50% бербесең деле тойлорго келет да, туурабы? Биякта мына костюм шымдар бар. Былтыр мен костюм шымды ушул жерден алып кеткем. Мынандай костюм шым бар, билесиңер. Мынау дагы деле трендте. Ооба. Сенден алгам го былтыр. Булар Тройка. кайра кайра келе берет буларчы. Сонун костюм шым. Мен ушундан кийип жүрөм мисалы. Анан биякта бир, майли, эл үчүн бир акция неме кылайлы да. Мына костюм шымдар бар экен, көрсөтүп өтөлү. Например, мыналар күйөө балдар досторуна, ошол Күйөө балдарга, расцветкаларына досторуна. бир тартып койсоңуз, бул башкалар эмес, именно ушулары. Мынау сонун экен. Мына, анан мына күрөң цвет. Ошо турган ушу костюм шым, турган костюм шым ичине рубашка, туфли, галстук, запинкасын, ременин кошуп берем, болгону 100 доллар. Баардыгы 100 доллар. Ошо мыналарга бир комплект жасап берем. Зор. 100 Бир комплект, долларга. көйнөк, Ооба. сен айткандар баардыгы. Ошо мына костюм шымдар дагы, муну башкачалары да келет жакында. Бирок элдер башкача түшүнүп алат, мыналар да бар деп. Булар, билесиз, өзү кымбат костюм шымдар буларчы. Бул баягы суу жукпай турган, а? Суу Кымбат жукпайт, а, костюм буга? шымдар, ооба. Элдерге мындай арзаныраак болуш үчүн мына ушуларды чыгарып атам, чыгарып берейин. Туфлилери менен комплект, Атакул аке, 100 доллар экен. 100 доллар. Ооба, костюм шым. 8700 Полный болот, а? комплект жасанат ошондойчу. Жакшы экен. Мына көрүп турасыздар, биякта сааттар турат, жигиттер. Костюм шымдардын, пиджактардын, шымдардын түрлөрү, туфлилер баардыгы бар. Келип ушул жерден карап тандап ала бересиң. Классикалык шымдар. Биякта классика шымдар да өзүнчө, бар. А көйнөктөр өзүнчө. Галстуктар да бар, а? Галстуктар бар полностью. Галстуктар Өзүбүз бар. подбирать кылып жасап беребиз. Болду, зор. Зор, сонун болду. Дарегин түшүндүрүп коелу азыр. Так, бу жер мындай да. Ошто Аскар Шакиров көчөсү 207 болуп калат. Мына ал жерде светофордун ар жака кеткенде баягы семейный, Улук Ата кафелери бар. Ал жактан бери келатканда мына светофордон өтүп эле сол тарапта, мойканын тушунда, туугандар. Аскар Шакиров көчөсү 207, мына Анкара деп турат. Ушул дүкөнгө келе бересиздер. Эртеден кечке, түнү 1 бакка чейин иштейт. Ажычы. Түнү канчага чейин иштейсиң? Клиенттер акыры чыгып кеткенче иштейбиз эми азыр пока. Болду. Зор. Беш ташташып дагы. Буюрса. Келем. Баарыңыздар келип пайдаланып калгыла. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум.